Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Біз көпчүлүк аялдар выделение деген нерседен кыйналабыз. Бул даратты бузабы, лечение кылсак деле келе берет. Даратты бузат, даратты кайра жаңылап алыш керек. Балдарга пособия берет. Ошону алсак болобу, негизи адалбы? Ошол балдарга деген акчаны өздөрүнө гана иштетүү керекпи, же сыртка иштетсе да болобу? Пособияны алсаңар болот, мамлекет атайын берип атат. Кудайга шүкүр силерге колдоо, бала чаканы бакканга, бул да алхамдулилля Аллахтын бир нематы, бул силерге адал, башкага да иштете берсеңиздер болот. Бирок мындайда бала ачка калып, баланын кийими бүтпөй, анан башка жака иштетсе, анда болбой калат. Негизги максатынан ашыкча болсо, анан болот. Эл ичине кеңири жайылган, өлгөн адам үчүн кылынган аза күтүү, көк кийүү, жылдык, жыт чыгаруу жана башка өлүктүн жакындарына материал, чүпүрөктөрдү алып баруусу тууралуу терең маалымат берип коюңузчу. Туугандар, ислам диндей маркумду узатуу бир динде дагы жок. Биз мусулмандар Аллага гана сыйынабыз, өлүктөрдү сыйлайбыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өлүктөр сыйлаган. Ошон үчүн өлгөн кишинин дагы карап туруп, субханалла, ага бычак тийгизген болбойт. Анын өлгөн кишинин бутун сындыруу тирүүнүн бутун сындыргандай деген хадис бар. Ага бычак саюу тирүүгө бычак сайгандай. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бир жолу бир жаназа өтүп баратат да ордунан тура калды. Сахабалар айтты: "Я Расулалла, бул еврей, мусульман эмес, бир жөөттүн жаназасы. Эмне ону урматтап турду да?" Пайгамбарыбыз эмне деп жооп берди? "Адам эмес бекенби?" деди. Кара, адам эмес бекенби деди. Ол мусульман эмес, тирүү эмес, өлүк, жөөт. Ошону урматтап турду Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Караңыз биздин динибиз кандай. "Валакад каррамна бани Адам." Адам баласына Алла Таала айтат, биз сый урмат бергенбиз. Эгерде мусулмандар жашаган жерде бир капыр өлүп калса, аны көмө турган киши болбосо, мусулмандардын мойнунда милдет болот, ошону көмгөн. Албетте баягындай кепин жаназа болбойт аларга, но жердин үстүндө калбасын. Жердин ичине кирсин. Биздеги мына жерде сиздин айтып аткан сурооңузга жооп бере турган болсом, адам өлгөндөн кийин 3 күнгө чейин аза күтүү. Bir gana. Кимдин күйөөсү өлүп калса, ошол аял 4 ай 10 күн аза күтөт. Калгандарына баарына 3 эле күн. 3 эле күн аза күтүү. Бул бар. Ошо 3 күн кайгы күндөрү биз көңүлүн көтөрүп, курсактарын тойгозуп, кошуналар, достор, туугандар ошол жакта тамак жасап алып барып берип турайлы. Алардын өлгөнүн үстүнө көмгөн кылып, айерге барып, курсактуу тамак жеп отурбай, алардын кайгысын бөлүшүп, аларга жардамыбызды көрсөтөлү. Мына маданият, мына адамгерчилик. Эми беркиндей көк кийген, кара кийинген, дагы ар кандай түстөгү кийинген булар бизде жок. Динибизде андай жок. Албетте буну бир урп адат катары алар колдонушат. Чүпүрөк алып келмей, ап кетмей, анан көрөк өлүккө пайдалуу иштерди кылбайлыбы? Ошо өлүп кетти, бу дүйнөдөн өтүп кетти. Биз ошого пайдалуу иштерди кылайлы. Ал кайсы? Садакай жария. Садакай жария кайсы? Мынакей суу чыгарыңыз, жол салыңыз. Мектеп, мечитке субханалла китептерди алып келип бериңиз. Бейбечаралардын курсагын тойгозуңуз. Мына булар садакай жария. Зикир кылыңыз, Куран окуңуз, дуа кылыңыз, ошолорду соом багыштайлы. Мынандай нерселерди кылыпчы. Негизгиси ушундай кылып маркумду эстеген жакшы болот туганда. Аял адам жашы өтүп калгандан кийин төрөбөй сактанып жүрсө күнөө жазылбайбы? Жазылбайт. Кайнеже жана балдыздар эркек аял менен никеде жүргөн кезде махрам болуп эсептелеби? Алар менен кол алышып учурашса болобу? Алар жолугу жок, ошол эркектин жезде алдында отурса болобу? Деги эле махрамдар менен кол алышып учурашуу кандай? Жок туугандар. Мисалы, келинге кайната бул махрам. Макулбу? Себеп дегенде күйөөсүнүн атасы болуп атат.
А бирок күйөөсүнүн агасы, иниси, бир тууган агасы, иниси буга махрам эмес, намахрам. Ал менен отурганга, учурашып отурганга болбойт таксыр. Адан ошо намахрамдын мамилесин кылыш керек болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, кайнага кайни өлүм деген. Бул не деген сөз? Мына азыр биздин ошо 14 кыл мурда айткан азыр көрүп атпайбызбы? Кандай жаман иштер болуп кетип атат. Эми ал жаман ишти атаганын кажети деле жок. Ошон үчүн шариятыбыз таза шарият, алдына ала кайсы махрам, кайсы намахрам айтып койгон таксырлар. Эгерде мындайда шариятыбызга карап тур. Бирөөнүн аялы бар, күйөөсү өлүп калды. Макулбу? Күйөөсү өлүп калгандан кийин, ушунун кайнагасы же кайниси бул аялды алса шариятта боло берет кайрылы. Никеси жүрөт. Ошондой эле. Мисалы күйөөсү өзүнүн кайнежеси жана кайнсиндиси болобу? Балдызы болот, балдызы. Булар болсо буга махрам эмес, намахрам. Ажырашып кетти, же өлүп калды. Ошонун эжесин алса болот. Ва антажмау байнан ухтайн, бир гана ошо экөөнү бир никеде алса болбойт. Эже, сиңдини бир никеде Алла Таала арам кылган. Эжесин дагы, сиңдисин дагы бир учурда бир мисалы алганга болбойт, бул арам. Бирок эгерде ошо сиңдиси никесинде эле кандайдыр келишпей калды, ажырашып кетти, же болбосо дүйнөдөн өтүп кетти, анын эжесинин никеси адал. Ошон үчүн иншалла булардан этиятташ керек, туугандар. Апам Элбей компаниясында продукцияны сатып иштейт. Келинчегимди дагы жазып, каттатып койгон. Арзан баада сатып алса болот деп иштесе болобу? Мен бул компанияны билбейт экенмин. Булар суроолорго дагы жооп берип коеюн азыр, мынасы мейли. Устаз, биз аялым экөөбүз баш кошкондо жөн эле нике кыйылган, бата алынган эмес. Кандай болот? Мындай караңыздар. Баш кошкондо эки күбө болуш керек. Эки эркек. Же бир эркек, эки аял. Эгерде күбөсү жок, нике кыйылып калса нике болбойт. Бата албасаңыздар деле, ошол макулдугумду бердим деди, кабыл алдым деди, бул менен нике боло берет. Бирок шарт сөзсүз туугандар күбө болсун. Махыр дайындалса. Азанды канча жаштан айтуу керек? Эми балагатка толгондон кийин айта берсин. Бирок даже бизде балагатка толо элек акылдуу бала болсо, аны айтса деле болот мисалы. Эчтемеси жок. Мына сыйкылар кийинеме кылайлы. Өткөнкү сабактан келгенде суроолордо жооп берип коеюнбу жол, анан кийин буларга дагы Кудайым буйрса. Сиздикин алып берип кой жооп берейин. Разы болсо сетак эки диле бактырган Аллахтан чексиз устадар. Устаз, багымдат намазынын 2 рекет сүннөт намазын үйдө окуп келгенде эле пешим асыр куптан намаздарында сүннөтүн үйдөн окуп келсек болобу, устаз? Эгерде үйдөн окуп жетишсек, Алла разы болсун. Болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, үйүңөрдү көрүстөн кылбагыла. Мүрзө кылбагыла. Ал кандай деген көрүстөндө намаз окулбайт да. Кайсыл үйдө намаз окулбаса көрүстөндөй болуп калат экен. Ошон үчүн үйдө дагы нафил намаздарды, сүннөт намаздарды окуп турсаңыз болот. Албетте кээ бир адамдар фарызды окуйт, андан кийин үйүнө барып туруп, анан кийин сүннөтүн окуйт. Бирок фарыз менен сүннөттүн ортосунда дүнүйө сөз сүйлөшкөн жакшы болбой калат да. Эгерде ошол сиз 2 рекет сүннөт окудуңузбу? Мечитке келгичекти бизнес сүйлөбөй эле келиңиз. Зикир менен келип намаз окуңуз, соопту толук аласыз. Эгерде үйдө 2 рекет сүннөт багымдатты окуп, мечитке келгичекти дүнүйө сөзүн сүйлөгөн болсоңуз, сооп аз болот сизге. Жазда бир жаш козу карызга берип, күздө 1,5 жашар кылып алса кандай болот? Сүткорлук эмеспи дейт. Жазында 1 жаш козу берди, күзүндө 1,5 жаш козу алып атат. Иншалла боло берет го. Кудай кааласа. Бул маселени дагы бир тактап коелу дагы. Бир маселени тактап коелу, хорошо? Буларды эми карап турсун эми. Жетинин бири кыдыр дейт кыргыздарда. Негизи жолуң шыдыр, жолдошуң кыдыр болсун деп көптөр бата кылат. Кыдыр
көрдүм, Кыдыр көрсөң жакшы тилек кыл дейт. Ушуга кандай караса болот? Мейлем шариятыбыздагы 7 жолу табап, 7 жолу ташырыткан, 7 деген мындай цифранымдай бар нерсе бар. Бирок Хыдыр деп коет. Хыдыр дегени бул алымдардын ортосунда талаш маселе. Тирүүбү, өлгөнбү? Бул дүнө өткөткө өлгөн деген дагы бар, тирүү дегендери дагы бар. Макулбу? Бирок биздин жумхурдукунда боюнча Хызыр алейхиссалам деп коебуз биз. Валиби, набиби дегенде, наби дегенге айтылып келген. Муса алейхиссаламга жолукканы, Ибрахим пайгамбардын учурундагы болгондору, кийиндеги пайгамбарларга бүгүнкү күнгө чейин айтылып келген. Эми машалла, эгерде кутба отурган болсо, эчтеке эмес, жаман эмес. Анан кийин жолдошуң Кыдыр болсун десеген, бул жаман сөз эмес. Ана баягы Кыдыр колдосун деген ошол болбойт. Макулбу? Жолдошуңуз Кыдыр болсун, жолуңуз ачык болсун, Алла колдосун. Болбойт. Күйөөмдүн ичкенине 25 жыл болду. Чарчадым, эмне кылам дейт. Аллаху акбар. Дуа кылыңыз. Алла таалам арагынан тооба берсин. Дават калчыңыз, үйдө таалим болсун, сабыр кылыңыз. Кудай кааласа иншалла жакшы үмүт менен жашаңыз. Мен 35 күнүндө кызымды кайынсиңдимден багып алгам. Шарият канчалык меники болот? Шариятта канчалык меники болот? Азыр 17ге чыкты. Алланын амири менен. Мен 35 күнүндө кызыңызды багып алган болсоңуз, иншалла буга сооп аласыз. Күн сайын сооп аласыз. Ар бир тамакка сооп аласыз. Жаш балдарды багып алуу, алхамдулилля, жетимдерди багып алуу, бул бардыгы өтө сооптуу иш динибизде. Албетте махрам маселесин эске алыш керек. Мисалы багып алгандарга эсинде болсун. Чоңойгондо эгерде бул уул болсо, ошол апасына, багып алган апасына намахрам. Эгерде бул кыз болсо, чоңойгондон кийин атасына намахрам. Ошон үчүн кандай кылыш керек? Багып ала тургандар кичинекей кезинде ушу өзүнүн бир тууган карындашы, же болбосо азыркы сиңдиси дейли, ошолорго сүтүн эмизип койсо, булар ушул эми мында ризаи болуп калат да, эмчектеш болуп калат деген сөз. Ошентип махрамды сабит, намахрамды чыгса болот да. Намаздарды каза кылып окубай калсам не болот? Каза намазды кандай окуйм? Биринчи тоба намаз окуулары, тоба намаздан кийин кыл окуйбузбу? Жок, намазды куда каза болуп калса, ошо каза ниет кылып окуй бериңиз, ошол тоба намазыңыз сиздин. Окуп баштаганыңыз өзү алхамдулилля тоба. Менин жолдошум ичип бир да тиричилик кылчу эмес. 23 жыл жашадык. Азыр башка жакта жашайт. Эми ушуга чыдабаган мен күнөөлүүмүнбү дейт. Жок, буга эч кандай силер күнөөлүү эмессиңер. Эгерде ыктыярды таптакыр эле ичип алып эле жашоону жашатпай айткан болсо, ажырашууга толук ыктыярыңар бар. Ыктыярыңар бар. Же ал талагын берсин, ажырашсын, же болбосо мына азыр муфтиятка кайрылыңыз, алымдар анан кийин ошентип чечим чыгарып берет. Ушунча жылдан бери мисалы ичип кыйнай бере турган болсо, анын турмушу дагы бар, алда тиричилиги бар дегендей. Мен ажырашканыма 3,5 жыл болду. Күйөөм жакында эле үйлөндү. Мага мен талак сурасам, ар кайсыны айтып бербей жатат. Же автоматически эле түшүп калабы? Же үйүнө барып эле сурап келсем кандай кылсам дейт. Сиз айтып атасыз, ажырашканыма 3 жыл болду. Эгерде ажыраштык деп эле бүткөн болсо, бул талактын ордуна өтөт. Ажыраштык деген сөз болду. Мен сен ажыраштым деп койду бүттү. Бул талактын ордуна өтөт. Эгерде мындай айтылган эмес болсо, анда сөзсүз талак алыш керек башка турмушка чыгыш үчүн. Кичинекей кыздарым жаңы туулган күчүктөрдү алып келишиптир. Апаргыла десем ыйлашты. Анан мен мейли деп бага бердик. Кичине чоңоюшуп эле калган. Анан оорушуп өлүп калды. 3 күчүк ошондон бери кыжалатмын. Күчүктөрдү мен өлтүрдүм болуп калабы? Жүрөгүм ооруп жатат. Жок эми ал ажаны менен өлтүргөндүр да. Туурабы? Атайлап өлтүргөн жакшы эмес мисалы. Берип коюп, же бир нерсе кылып коюп, анан көрөк башка бирөөгө берип коюш керек мисалы. Ондай атайлап дембей кылбаш керек. Адамдар өлүп атпайбы азыр? Оронгон адам банкетке же башка тойлорго барса болобу дейт. Мейли барсын, махрамды эске алыш керек ал жерде. Анан кийин BC дискотека болбосо мен
барып ошо тойго катышып койсо болот. Тырмакты боёдо оронгон адамга болбойт дешет. Ушуга эмне дейсиз? Туура эле, боёгондон кийин арат өтпөй калат да. Үйлөнө албай жүргөн балдар айтчу келимени айтып коесузбу? Канткенде тез арада үйлөнөт дейт. Муну мен билбейм муну. Робби Аллахумма хирли вахтарли деген бир дуа бар. Аллахумма хирли вахтарли. Я Алла, мага өзүң жакшыртып жактыргын, жана өзүң тандап бергин деген. Mesela Musa aleyhisselam үйлөнгөнгө чейин Кур'ан-ы Каримде дуа бар го. Робби инни лима анзалта илайя мин хайрин факир деген. Ошо Кур'андын аяты да. Ошодан кийин анан Musa aleyhisselam үйлөнгөндө, ошого чейин ушу дуаны окуп жүргөндө, алымдар айтат эми ушу Кудай калса бунун тажрыйбасын көп көргөн, берекеси бар. Үйлөнө элек балдар болсо ушуну окуп жүрсө, иншалла Алла Таалам жакшы жубай насип кылат. Биз өтө тоолуу аймакта жашайбыз. Ошон үчүн жамаат болуп шам намаздан кийин 45 мүнөттөн кийин куптанды окуп алсак болобу? Тарап кетип кайра суукта келип окуп карыяларга өтө оор болот. Караңыздар, ар бир намаз өзүнүн убагында фарыз кылынган. Мынау мисалы 12 айда бардыгы бир учурда боло бербейт да. Күн баткан, куптануу убактысы келгенде дагы. Аз деген ошо бир 45 мүнөттөн нары кээде куптандын убактысы 1 саат 20 мүнөткө чейин чозулуп кетет. Күн батпаганына дажечи. Жай мезгилинде карасаңыздар, бир качанга чейин. Кандай болбосо сиздер мындай кылыңыздар. Муфтиятта атайы ар аймактын качан күн чыгат, күн батат, күн баткандан кийин куптандын убактысы качан келет, баары жазылган. Ошодон чыкпаңыздар. Эң жакшы жол ошол. Каштын негизги кою жагына тийбестен ички каштарды терип коюуга болобу? Болот. Мен жолдошум менен жашаганыма 9 жыл болду. Үйдө жаңжал болуп, сени кул кылып алгам, сени сатып алгам дейт. Жини келгенде мен дагы билем, колуман бар жок келбейт. Мени тилиң узун дейт. Кеңеш берип коюңузчу, Алла разы болсун, туура жол көрсөтүп бериңизчи дейт. Жок эми кул кылып алгам, сатып алгам деген ал болбойт эми ал. Бул таптакы туура эмес, адам баласы сатылбайт. Анан бул эми кичине имансыздан ачууланып кетсе керек. Ошон үчүн айтабыз да, туугандар, дин менен жашайлы. Үйдө диндин чөйрөсүн курайлы. Динге кадам таштайлы, убакыт бөлөйлү. Биз алхамдулилля намазга, тияка, үйдөгү таалимге, иман сабагына көңүл бурсак, Кудай кааласа иншалла бул эне деле очок, эне деле алхамдулилля бул бир кут да. Кудай кааласа ошо бир адам себебинен деле өзгөрүп кетет. Бир адам себебинен деле өзгөрүп. Аракет кылыңыз. Беттин түгүн терсе эмне болот? Эчтеке болбойт, боло берет. Тойго акча чогултабыз. Бул акчаны долларга айлантып беребиз. Антпесе меники аз же көп болуп калды деп нааразы болушат. Ушул адалбы? Ушу бирөөгө тойго барганда, жакшылык жамандыгына барганда ыктыярдуу да таксырлар. Бананча деп чечип койгон жакшы эмес ал. Аны бере албай калса ал карыз алат, өзүнүн ыңгайсыз сезет. Жок, бул ыктыярдуу болуш керек. Колунан келишинче алып барат. Колунан келбеген алып барат. Милдеттүү эмес да. Азыркы ушу учурларда ушундай тойлор болуп калды. Той кылган акча табыш үчүн той кылып калышты да. Бир той кылып алайын, кичине акча таап алайын деп. Ушул кантип болсун э? Тойду элге берүү үчүн, элдин батасын алып, элдин курсагын тойгозуу, элге чачыш үчүн. Ушул ар бири ушундай көңүлүн көтөрүп кетсе экен. Бул ар биринен акча алыш үмүттө. Ал той эмес ал. Туура эмес багытка кетти да. 20, 25, 30 жылдык окулбай калган намазымы кантип толук окусам болот? Көз коркок, кол батыр. Бисмилла дегенде иншалла бир тетрадты ачып жазып туруп окуй баштаңыз. Эч кандай кыйынчылык эмес. Сразу ниет кыласыз. Азан кооматка кете турган убакытка ошону казаңызды окуңуз. Ниет кылып эле багымдаттын алгачкы, багымдаттын 2 рекет фарыздын казасын окуганга ниет кылдым деп койду. Бардыгына алгачкы деген сөздү кошуп кете бересиз, окуп кете берет. 3 рекет витир намазы дагы сөзсүз окулуш керек. Ооба. Мындайда багымдаттын 2 рекети, пешимдеги 4, асырдагы 4, шамдагы 3, куптандагы 4 жана витир важиптин казасы бар. Сүннөттөрдүн казасы жок. Бир гана багымдаттын сүннөтү. Эгерде багымдат менен чогуу каза болуп калган болсо, түшкө чейин окусаңыз, анда багымдаттын сүннөтүн кошо окуйсуз. Түш огондон кийин сүннөтү да окулбайт. Комат айтпайлы. Макулбу?
Намазды Фатиха сүресі менен оқылса намаз қабыл болау. Фатиха сүресі менен оқыш керек. Фатиха сүресі қантип қабыл болсын? Жол ачуучу дуа барбы? Қара жолтой адамдарға дейді. Жол ача тұрған дуа бар. 5 уақыт намаз. Бұндан өткен дуа жоқ. Бұл 5 уақыт намаз бейіштің жолын ашады. Бұл дүниедегі қандай ғана адам болсын, бардығын бақыттысын жолын ашады. Менің аялым менен мамилем жақсы болбай атат. Жақсы эле аракет кылам, үйгө келгенде урушпайын деп, бирок көрсө мени жиним келип, нерв болуп атам. Алдын ала рахмат. Анда кийинки суроосу экен. Андай кылбаш керек экен. Пайгамбарыбыз айткан силердин эң жакшыраагыңар аял бала чакаңарга жакшыраагыңар. Мен өзүм аял бала чакага жакшыраагым. Андай кылбаш керек. Мындайда үйдө эки нерсе болсо, сабырдуулук менен кечиримдүүлүк бактылуу болот таксырлар. Сабырдуулук жана кечиримдүүлүк болсун. Болду. Маска таккан учурда эстегенибизде жабык өкүмүнө киреби дейт. Кирет. Масканы эми оз эстейбиз го, сөз жабыш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: ким оозун жаппаса, шайтан кирип кетет, зара кылат деген. Ошон үчүн оозду жабыш керек эстегенде. Бирок бул маска болсо, маска ошонун өкүмүндө жүрөт. Себеп дегенде кол менен эмес, чүпүрөк менен жапса деле болот. Маска сизге даяр турбайбы, жабык эле. Кайненем мени жаман көрөбү билбейм. Иш кылып тынбайм, баары бир сүйлөнө берет. Жакында операция болдум, аппендицит, оор көтөргөнгө болбойт дешти. Көп кыймыл болсо ооруйм, анан жатып алам. Кайненем жаман көрөт. Туура эле кылып атамбы же кантсем да кызматын кылышым керекпи? Жок. Адамдын ден соолугу. Шарият уруксат бергенден кийин кайненеңиз эмне ал? Шарият уруксат берип койду, тим более бир операция. Ошон үчүн урматтуу кайненелер, бул келиндер сиздердин колуңуздар эмес. Сиздерге милдеттүү кызмат кылуу өзүңүздөрдүн кыздарыңыздар, балдарыңыздар. Бул келин кызмат кылса, сүйүнүңүз, рахматыңызды айтыңыз. Бирок келиндерге деле дайыма айтып жүрөбүз. Кудай кааласа жакшы кызмат кылгыла, бактылуу болосуңар деп. Бирок азыркындай операция болуп калган учурда башына минип албайлы, тескерисинче кой, бул ооруп атат деп. Ошол бул дагы бирөөнүн кызы деп. Туурабы? Ошон үчүн бир жардам берип, жакшынакай алып келиш керек да. Эшек карышкырга карыз дейт. Карышкыр эшекти жесе да тым турат экен. Эмнеге айтып коюңузчу дейт. Тым тураны. Ошон үчүн эшек да бул. Башка жаныбарлар качып кетет. Тура берет, ошон үчүн эшек да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бизгече пана тилегенди көп учурларда үйрөткөн да. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Айткан: эшектин айкырганын уксаңар, пана тилегиле, бул шайтанды көргөндө кыйкырат деген да. Ит уулайт го түндөсү. Бул дагы шайтанды көргөндө. Ошон үчүн хадисте келет, ит уулаганда дагы силер пана тилегиле Алла Тааладан шайтанды жамандыгын, анткени силер көрбөгөндү булар көрүп турат, шайтанды дейт. Чоң ата чоң эне, тайнелерге насаатыңызды айтып кое аласызбы? Балдарыбызды телефондон алыстатып көндүрүп жатсак, кулак мени жегиче тынчыраак телефон менен ойношсун деп кармата салышат. Же алар менен айтыша албасак эмне кылабыз дейт. Эмне деп айтайын? Анда телефондун ордуна аларды алаксыта турган бир нерсени суруштагыла да силер. Себеп ата эне дагы башы ооруп кетет, кыйналып кетет, ызы чуу болсо анан телефонду берип турула дейт да. Бирок иншалла балдар көп көндүрбөш керек туугандар. Бул бардык жагын өлтүрөт. Акылесин, мүнөзүн, убактысын, ден соолугун чекеден өлтүрөт. Ошон үчүн мейлем таптакыр болбой азыр көнүп калып эми ушундай агымга сели болуп кетти. Биз инша карап туруп буга кандайдыр туугандар чараларды бөлүп бересизби же башка немеге алаксытасызбы, кичине азайтканга аракет кылышыбыз керек. Оорудан жаңы кыйналган адамга морфий колдонсо болобу? Морфий деген эмне бара? Көрүп калбайбы? Наркотик бе? Буну эми врачтардан сураңыздар таксырлар. Кандай болбосун бул ден соолук маселесин, морфийдин кандай таасири, эмне баласы бар мен билбейм. Бул врачтар менен жакшы сүйлөгүңүздөр, адамга зыян тийбей турган болсун да. Ну, кыскасы немеден сураңыздар, ладно? Так. Канча убакыт бар бизде? 5 мүнөт бар экен. 5 жашар кызыбыздын чачы өспөй жатат. Медицинанын аалы жетпеди. Эмне кылсак болот? Негизи 2 жашында кене чагып алган эле. Медицинага эгерде неме мүмкүнчүлүк болбосо, мындай кылыңыздар. 5 жашар болсо хижама алдырып көрүңүздөр.
Кудай кааласа иншалла будан дагы ошол кененин уусу чыгып калар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга жөөттөр койдун этине ууну аралаштырып бергенде Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир-эки тиштеп алган эле да. Кийин анан аны эме кылган, все равно ошол уунун таасири денесинде болгон. Анан аны хижама аркылуу чыгарган. Ошон үчүн иншалла мындай зыяндуу уулуу жаныбарлардыкын хижама менен чыгарып, кан аркылуу чыгарылат. Экинчиси анан кийин чачына чорный тмин бар го, ошонусун Кудай кааласа көзүп жакшы дем салдыртып, анан акырын күн сайын жатаарда өтө көп эмес, азыраак кылып кичине бир мындай сыйпап, анан массаж кылып тургула, Кудай каалса калган Алладан чыгып калар. Кайненем бөлмөбүзгө кирип текшерип чыгат. Тазалыгын карадым дейт. Жолдошум деле айта албайт, апасына кирбеңиз деп. Кайненем намаз окуйт, жоолук салат, Курандан сабак берет башкаларга дейт. Жакшы керек, тазалыгын караса карайт дейт. Таза болсун дейт да, туура. Эгерде эки жубайдын ортосунда жолдошу тарабынан аялына карата айтылган талак байкоосуздан айтылып кеткен болсо, түшүнбөстүктөн улам, ал кабыл болбойбу? Биз жашап чогуу жүрөбүз дейт. Талак мындай да, туугандар. Тамашасы дагы чын, чындыгы дагы чын. Уктап атып талак берсе ал түшпөйт. Уктап атып. Же арак ичип алган, жер менен асмандын айырмасы жок, эсинен кетип калган, аныкы түшпөйт мисалы. Жөнөкөй арак ичип үйүн таап келгенге ага түшөт ал. Көчөнү билет, апасы менен аялын ажырата алабы? Аныкы түшөт. Эгерде апасы менен аялын ажырата албай калган болсо, анда мисалы шарият айтат, бул эси ооп калыптыр депчи. Уктап калганда мисалы, макулбу? Калган учурларда туугандар талак түшүп калат. Ошон үчүн чыны дагы, тамашасы дагы бунукы чын. Этиятташ керек да. Үй бүлөлүк даават деген эмне? Жана кандай жүргүзүлөт? Чогуу чыгасыңар, чогуу оңолосуңар, чогуу өзүңөрдү оңдогонго аракет кыласыңар. Мастураттап, аялыңар менен чогуу шарттары бар. Балагатка жете элек бала жетим өкүмүнө киреби? Эгер ата энеси ажырашып кеткен болсо. Жок, жетим деп кимди айтат? Балагатка жете элек атасы өлүп калган балдарды жетим дейт. Карабай кетип калган атасы, ажырашып кеткен ата бар, тирүү. Аны жетим деп айтпайт шариятта. Жетим деп атасы, апасы өлгөндө дагы жетим дебейт. Атасы өлгөндө жетим дейт. Эгерде мисалы атасы тирүү, бирок апасы өлүп калган болсо, аны латыйм деп коет. Латыйм деген бетке чапкан деген. Баягы өгөй энеси анча уруп коет, ошон үчүн аталып калган. Ятим эмес деп. Суунун ар бир тамчысына жооп бересиң дешет. Күндө эрте менен туруп челектен суу чачып эшик алдын шыпырабыз. Сууну көп чачса күнөө болбойбу? Жок, бул тазалык үчүн. Мисалы кир жууганда канчалык жуусаңыз деле кетишин жейбиз. Ага исрап жок аердечи. Ошо үйдүн эшиктин алдын суу сээп шыпырсаңыз, бул тазалык. Бул маданият, тазалык, имандын жарымы, буга эч кандай исрап. Исрап каерде? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, дарат алып атканыңарда, дарат ибадатта 3 жолу алык бул шарапаттуулук. 4-үнчүсү исрапкерчилик. Ким 4 жолу алса, аша чапты, зулумдук кылды деген да. Ошон үчүн дарыянын боюнда турсаң дагы, суу агып аткан дарыянын боюнда дагы 3төн ашык алганга уруксат эмес. Эми душ принимать эткенде чанда агызып коебуз го. Бул жагы кандай болот анан? Исрап ошондо дагы болбойт. Единственное мындай, эгерде суу өтүп калган болсо, ысыктыкты алыш үчүн ачып кое бериңиз. Эчтеке болбойт буга. Же болбосо күн өтө ысып кеткен, сууктукту кичине салкындаш үчүн ачып кое турган болсоңуз, мейли. Бул мисалы бул гусулга же болбосо дараттын өкүмүндө ичинде эмес да. Бунун максат ниети ысыктык, денеге ысык алуу же суу алуу. Бөлөлөр үйлөнсө болот, бөлөлөр үйлөнсө болот.